Мына жерде решенияда жүрөт да: «В рамках реформы, — дейт, — предусмотрена передача ТЭЦ города Бишкек в ведение Министерства финансов Кыргызской Республики за счет погашения задолженности АО «Электрические станции» на 74 миллиардов сомов», — дейт. «Далее Министерство финансов Кыргызской Республики может передать объект на баланс мэрии города Бишкек. После передачи Бишкекской ТЭЦ в 2023 году дефицит бюджета АО «Электрические станции» уменьшится более чем на 11 миллиардов сомов», — дейт да. Силерден уменьшится деген, а мэриядан кандай болот? Биз жана бүгүнкү күндө карыздарды, капитализация долгов кылып атпайлыбы? Ооба. Ошол биз азыр мындай маселе көтөрүлүп атат да. Бул биздин совбездин чечими менен стратегия реформа развитияда ошол тепловой станция менен, теплосеть менен ТЭЦти мэрияга беребиз деп атканбыз да. Азыр дагы бир эмеге, реформа жүрүшүнө жараша, өзүңөр билесиңер, көп тоскоолдуктар болот. Азыркы күндө азыр дагы бир маселе көтөрүлүп атат. Ошону биздин эң биринчи милдетибиз бул биздин жана электроэнергияны зеленый энергетикага айландырышыбыз керек да. ТЭЦ менен биз ошол зеленый энергетиканы деп чыгара Түшүнүктүү, албайт Талап экенбиз. Мукеевич, сиз менен вопрос менен жооп берип койсоңуз, көп кереги жок. Мобу, мисалы үчүн, силердин жана АО «Электрические станции», дейт, уменьшится чем на более 11 миллиардов сом, силерден кыскарып атпайбы? Субсидия. Жөн силер кутулуп атсыңар да 11 миллион эмки жылкы, 23-жылкы, а мэрияга ошол кайра нагрузка болуп калбайбы? Жок, мэрияны ошол эле кайра министерство финансов эле субсидировать этет биздин берген. Анда разница деле жок экен да, берген бербеген. Эч маселе жок бул жерде. А эмне берип, эмне кереги бар анда аларды Биз кыйнап? Мен жана айтып атпаймынбы, биз азыр эң биринчи максатыбыз биздики Кыргызстандан чыккан электроэнергия зеленый болуш керек да. ТЭЦ карамагыбызда, ТЭЦ турганда бизге эч ким жанагындай фонддордон инвестиция кылбайт. Ошон үчүн бул ТЭЦти бөлүп чыгарышыбыз керек да, отдельный госпредприятие или при мэрии города Бишкек болуш керек да. Эми бул жерден Это чтоб развить зеленую энергетику, а? Да. Ошон үчүн ушундай болуш Основной керек. цель ошол. А так эчтеке, вот эта сумма не Жок. меняется хоть. Жок. Силерде турса деле ошол болот, Эч тияк барса эч маселе жок. Туура, түшүнүктүү, рахмат. Кийинки сөз Кундузбек Кошалиевичте. Рахмат, Казат Акузович. Эми.